Саламатсыздарбы? Учкунбек каналында жаңылыктар. Омондор Москвада рейд учурунда мигранттарды уур токмок алган. Мигранттарды урган омондор. Настоящее время Азия басылмасы Москвадагы рейдтердин биринде полиция мигранттарды уур токмок алганы тартылган видео жарыялады. Басылмага жиберген тасмада имаратка кирген полициянын атайын бөлүгүнүн кызматкерлери уруп согуп жатканын көрүүгө болот. Ошондой эле ашканада иштеп жаткан кыздарды, балдарды желкелеп тизип жатканы тартылган. Булак Азаттык. Орусияда мыйзамсыз жүргөн мигранттарды чыгаруу режими күчүнө кирди. Орусияда 5 февралдан тарта өлкөдө мыйзамсыз жүргөн чет элдик жарандарды чыгаруу боюнча режим күчүнө кирди. Бул тууралуу өлкөнүн ички иштер министрлиги кабарлады. Ал мыйзамга ылайык Орусиянын аймагында жүрүүгө, жашоого мыйзамдуу негиздери жок чет элдиктер өлкөнүн аймагынан чыгарылат. Өлкөнүн ички иштер органдары чет өлкөлүк жарандарды айрым укук бузуулар үчүн Орусиядан депортациялоого укуктуу болот. Өлкөдөн чыгарыла турган чет өлкөлүктөргө банк эсептерин ачууга, автоунаа айдоого, никесин каттатууга, башка аймакка көчүүгө тыюу салынат. Алар жашаган жерге полиция ордерсиз бара алат. Алардын артынан соттун уруксаты жок, техникалык каражаттар менен аңдып жүрүүгө уруксат берилет. Мындан тышкары мыйзамсыз мигранттарга тыюу салынган кызматтарды көрсөткөн адамдар айыпка жыгылат. Катардагы жарандар үчүн айып пул 2000ден 5000 рубльга чейин, кызмат адамдар үчүн 35 000 50 000 рубль, юридикалык жактар үчүн 400-500 000 рубльды түзөт. Бул мыйзамдардын топтому мамлекеттик думага былтыр Крокус Сити холго жасалган кол салуудан кийин киргизилген. Анда 145 кишинин өмүрү кыйылып, 500дөн ашууну жарат алган. Кылмышка чектүү катары Борбор Азиянын бир нече жараны кармалган. Окуядан кийин Орусияда мигранттарга каршы маанай күчөдү. Булак Азаттык. Парламенттин вице-спикери мамлекеттин эсебинен чет өлкөлөрдө билим алгандарга күрөө койдуртууну сунуштады. Кеп эл үмүтү стипендиясы тууралуу болууда. Учурда 36 кыргызстандык дүйнөнүн мыкты деген университеттеринде билим алып жатат. Бир студенттин окуусуна $50 000 жогору акы төлөнөт. Келишим боюнча билим алгандар Кыргызстанга кайтып келип, мамлекеттик кызматта 5 жыл иштеп бериши керек. Бирок окууну бүткөн соң алар мекенине кайтпай жатканын билим берүү министри билдирди. Андыктан Нурбек Сыдыгалиев акча жөн эле сарпталбаш үчүн алардын кайтып келишине кандайдыр кепилдиктер бар экенине кызыкты. Догдоргүл Кендирбаева келишим боюнча билим алган адам кайтып келбесе стипендияны толугу менен кайтарып берүүгө милдеттүү экенин, андан баш тартса иш сотко өтөрүн айтты. Шашпай ушундай жерлерин кайра иштеп чыгып, күрөө киргизүү керек. Эгерде $50 000 берилсе, анда күрөөгө $100 000 же турак жай коюлушу керек, деди вице-спикер. Булак Спутник эжи. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгарда чорнойдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Биз пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер +7936 264 1995 +7901 339 34 35. Аваз Бек мырза, күнү түнү чала бериңиздер.